Тек Мисава. Так, почему я не могу рекордить? Или рекордить это все? Ушел бы со слухчан, да, вернее, сайт Кэцек. Сержа, и тот сын, типа, адам был со канты уат, деп. Өзін, мисал, кровотечениесін ұққандай. Мисал, сілер, өзіңірді оқ көрген сөңір бөй, мис, немеден, ватсаптан, же, башқа жақтан. Емнеге сілер, өзіңір, башқа чарақ болот, башқа бір ұққанда, сілер, өзіңірді ұлғандан. Емне себептен? Емне себептен біз башқаша ұлғауыз, өзісін, өні өсті, өзі өз. Варианттар қандай? Варианты. Мне все это нужно я больше мукун. Неге өз үстінен өсті біз башқача ұғауыз, чем башқа адамдар біздің өнді. Емне себептен, емнеге ушындай біздің организм? Біз неге ушындай ұғауыз? Түсіндіріп бергілетші. Жүгірді отса өзіңе жақсы болып, бірақ Ауа. диктатурадан қарсы қиқыр атқан бір ай ел атқан деп жатыр ғой. Шо, емне үчін? Варианттар. Қандай варианттарыңар бар? Чтобы защитить Уйлан чатам. свой голос, типа. Жоқ. Да, варианттар. Колебания. Колебания. В смысле колебаний? И мне колебания, Лармен, происходит этот? Вдохнили. Вот там. Мисалы, колебаниялар болсо, колебаниялар кайсыл жерден неге өтөт? Не колебать этилет бизде негизи? Бизде тамагыбыздын ол жер эмне этилет кичинекей өзүбүз да бар го кичинекей атын эле унутуп калдым Язычок. язычок Ошону аты язычок деп коет ошону. Кичинекей. Бат эле го Не знаю. А ушел колебать от левы. Воздух, среда, кайсыл өтөткан средасы ошолло колебаниялар. То есть воздух колебать этилет бизде нормада. Кийин ал воздухтун колебаниясы немеге өтөт? Воздух колебаниясы болсо биздин кулак өтөт. Кийин биз ошол себептен уга алабыз. Бирок дейбиз дагы кайра эле. Эмне үчүн биз өзүбүздүн үнүбүздү башкача угабыз? Анткени биз уккан нерсе бир гана воздух эмес, биздин сөөктөрүбүздөн дагы колебаниялар өтөт сразу. Биз өзүбүз сүйлөтканда биздин сөөктөргө деле титирейт да сөөктөрүбүз. Мисалы, карап көрсөңөр өзүңөр денеңерди сүйлөтканда ар жерлериңер титирейт. Кийин ошол титирегендер биздин өзүбүздүн кулакка келет, кийин үнүбүз ошон үчүн башкачараак болуп бизге өзүбүзгө угулат. Ушул абдан маанилүү нерсе. Ошон үчүн биз мисалы биз өзүбүз болсо өзүбүз үнүбүздү башка жерден угуп калсак өзүбүзгө жамандандай жаман угулат. Мунун укугуң келбейт вообще жүдөп кетесиң просто типа уф дейсиң. Ошондой. Эми кеттик дальше. Обонятельный анализатор. Обоняние. Обоняние деген эмне? Ал болсо биздин мурдунубуз, кантип болсо биз болсо чувствовать этебиз запахтарды. Мисалы, кандай запахтар вообще бар? Жакшы, жаман, ошонун баарын кантип неме кылабыз? Мурдубуз. Мурдубуз болсо чувствовать этебиз. Запахтарда кантип рецептор бар да? Ооба. Запахтарга рецепторлор бар. Кийин ошол рецепторлор ошолор чувствовать этип. Если точнее, биздин мурдубуз аларды вообще улавливать этет. Улавливать эткен себептен болсо биз анын кийин болсо чувствовать эте алабыз запахтарды. Мисалы жаман запах, жакшы запах. Бирок
негизи болсо любой нерсенин летучий биз болсо молекулаларыны кармай ала алабыз. То есть биз молекуланы кармайбыз сразу. Ошол молекула кийин болсо бизге ошол жытты берет. Кийин биз айта алабыз жакшы экенби жыт же жаманы экенби ал жыт. Бизге жакпашы мүмкүн, жагышы мүмкүн. Ушул бардыгы ошондо зарисетет. Кийин биз мурдубуздан кайра эле болсо биз чувствовать эткен запахтар каякка барат? Биздин мебизге барат. Мебизде обработка болот. Кийин биз болсо ошол нерсени чувствовать эте алабыз. Эми бир интересный силерге факт кайра эле. Биздин мурдубуз, биз вообще запахтын чувствуабыз, эң сильный триггер воспоминаний деп саналат. Мисалы, силер бир нерсени жыттап калсаңар, бир нерсени эстешиңер оңойраак болот. Типа, бир жаттайын десем, ошол бир духин сөйөп туруп, жаттап туруп, жыттап алсам, бир нерсени оңойраак эстейт. Бир адамды эстегендеби? Бир адамды. Ооба, ошондой эле болушу мүмкүн. Мисалы, силер өзүңөрдүн апаңардын духисин жыттап неме эстеши мүмкүнсүңөр. Же мисалы, нан, бир жерден нан, жаңы неме болгон нанды жыттайсыңар, кийин эстейсиңер ушул апаңар ошол нанды жеп атканды. Ушундай нерселер болот. Анткени бул мисалы менде өзүмдө эле болгон. Мен эски үйүмөн бир неме эле жүктөрдү алып келгенде мен ал үйдө где-то 5-6 жыл жашаган эмесмин. Бирок ошол үйдө болуп жыттанчу эле ошол жүктөр. Кийин ошол жашаган убактымы эстеп кеткем. Эмне болгон, кандай болгон ал үй ушундай болот. Ошон үчүн болсо нюх ал болсо эң катуу биздин воспоминанияларыбыздын триггери болуп саналат. Биз болсо ошол нюх аркылуу болсо көп нерселерди эстей алабыз. Жакшы жаман ар нерсе болот. Ошон үчүн болсо мисалы бир нерсе жаттаганда силерге жвачка чайнап жатты дейт го. Жардам берет деп. Ал бир жактан карасаң чын эле. Мондай жардам берет. Анткени жвачканын жыты кийинсе ошол жвачканы кайра эле чайнап атсаңар сабак кылып же башка нерсе кийин кайра неме кылып силер ошол жвачканын жытын кайра эле болсо сезип ошол жаттаган нерсеңерди эстей аласыңар. Эми негизги бизге менин оюмча эң маанилүү нерселердин бирөөсү ал вкусовой анализатор. Гроб хоп. Рикардо Милос окшойт дагы. Так, кеттик дальше. Вкусовой анализатор. Вкусовой анализатор ал биздин тилибиз. Биз болсо вкустарды чувствовать эте алабыз тамактардын. Канча вкус бар? Канча вкус бар? Миллион. Төрт? Кайсыл төрт? Кислый, гладкий, горький, туз, соль. Тура. Мен кечээ эмесин жөнөткөм карта языканы. Ошондой болуп распространение болушат дейт, бирок азыркы убакта туура эмес дешет. Бирок ушул төрт неме негизги вкустан башка азыр дагы бир вкус кошулат. Умами деп коет аны. Умами ал болсо вкус глутамата натрия. Глутамат натрий болсо ага мисалы эттин жана болсо неменин даамы сырдын. Сырдын даамы но төрт вкуска байланыша албайт, кийин ал отдельный вкус кылып кошуп коюшат. Ошону вкус глутамата натрия дешет. Кийин ушул көргөнүңөрдө эле неме төрт негизги анализатор бар, төрт негизги чувство бар. Кийин ал да кайра эле мебизге барат, кийин мебизде обработка болот. Кийин биз силер менен кечээ сүйлөшкөндөй биздин болсо жеген нерсебиз ушул бүт нерсе абдан абдан катуу биздин немебиз менен байланышат. Биздин болсо рефлекстер менен мисалы тамак жегиң келсе сенде болсо шилекей пайда болот. Дагы мисалы бир нерсени көрсөң жакшы тамакты жегиң келет. Ушул бардыгы болсо ушул менен байланышат. Так. Азыр бир мүнөт. Кеттик дальше.
Жинкисал кожабыз. Биздин кожа менен биз эмнени сезе алабыз? Биз болсо негизи кожа менен болсо, суукту сезе алабыз, ысыкты сезе алабыз. Биз болсо бирөө бизге тийгенди сезе алабыз, давленияны сезе алабыз. Гинандан башка биз болсо ооруну сезе алабыз кожабыз менен. Бул да абдан маанилүү нерсе. Кийин болсо биздин кожодо көргөнүңөрдөй абдан көп ар түрлүү рецепторлор жайгашат. 12-15 халадабык, 1-2 тепловык, 25 тактильный. Ушул баардыгы ушундай ролду ойнойт. Кийин негизги биздин кожобуздун эмнеси каяка барат дейбиз. Биздин кожоной чувствительность каяка барат деп санасак, биздин кожоной чувствительность сөзү эмнеден башталат? Биздин кожоной чувствительность болсо соматосенсорный кора головного мозга барат. Ал жер болсо немеде болот? Темичкада, теменная область. Кийин ошондо биз шунун баарын сезе алабыз. Так, бул макул кылып эле коебуз. Ушу нервная деятельность кереги жок, почти что. Ушул менен силер менен анатомияны бүттүрдүк. Кийин эми бир аз суроо берем силерге азыр биз өткөн темалардан. Канча круг кровообращения бар? Эки. Эки. Кайсыл кругтар? Большой, малый. Кийин большой айтор. Кийин ошол кругтар жөнүндө эмне айтып бере аласыңар мисалы? Маанилүү нерсе. Функциялары жөнүндө. Большой. Алар экиге бөлүнөт: артерия и вена. Ага. Артерия это от сердца, а вена к сердцу. Тура. Ошондой. Дагы мисалы жүрөк ошол неме? Стетизди последний кругов петель. Ким Кардашьян теперь? Вау. Джей-Зи, привет. Так. Ушул тура эле артерия менен немелерден кези турат өзүбүз немебиз? Атын кантип тааныштырат анан? Ошондо немеден состоять этет өзү негизи? Кийин болсо артериялар болсо ал биздин жүрөктөн кеткен, вена ал биздин жүрөккө келген. Кийин капиллярлар бар. Капиллярлар алар болсо обмен происходить эткен жер. То есть биз мисалы тамак жесек, ошол тамак клеткалар барыш керек да. Кийин ошо капиллярлар да ошолор клеткага барып жетет. Андан башка дагы маанилүү айтып кетсек болот бул жөнүндө? Ал жүрөк кан тамыр системасы жөнүндө силерге скорее суроо деп берсем болот. Ал биздин канча оболочка бар? Кийин ал оболочкалар ал кайсы оболочкалар? Канча оболочка бар? Кийин кандай оболочкалар бар? 4 оболочка. 3. Канча? 4. Дагы варианттар? 4. 4. Кайсыл 4? 6. Кайсы 4 оболочка? Эндокард, миокард, перикард, эпикард. Ушул менен 4 оболочка бар турат. Кандай эле? Ал оболочка эмне болот? Алар эмне болот? Алар болсо биздин жүрөктүн ар түрлүү неме кылат, мисалы коргойт десек болот. Алар үчүн болсо, мисалы эндокардтан ал негизги ички оболочкасы ал канды неме кылат, клапандар ошол эндокардтан составлять этет. Клапандар эмне кылат эле? Клапандар канды артка кетирбей жабылып турат. Жабылып турат. Ошол жабылып турат. Ооба. Миокард ал болсо негизги биздин жүрөгүбүздүн мышцасы. Ал биздин жүрөктүн иштешине неме кылат? Биздин жүрөк ошол миокард үчүн эле иштейт десек болот. Кийин болсо эпикард. Эпикард болсо ал сырткы оболочкасы жүрөктүн. Ал жүрөктү неме кылып турат? Кайра эле коргоп турат. Кийин перикард бар. Биздин жүрөк болсо кечкен сжимать этилет да, сыгылганда ал жерде трение пайда болот. Кийин бир убакта жүрөгүбүз жөн эле өзүн неме кылып салышы мүмкүн? Сыгып-сыгып өзүн өзү неме жаман кылып салышы мүмкүн? Ошондой болбош үчүн, ошондой кылбаш үчүн биздин жүрөктү неме кылабыз биз?
Май дегенде. Перикард, перикард неме кылат биздин жүрөктү. Перикард биздин жүрөктү сактайт ошондой болбош үчүн. Кийин биздин жүрөк жаман болбой, нормальный состоянияда болуп, биз көп жашайбыз ошол себептен. Анткени перикардда, перикард башкача околосердечная сумка деп коет. Ал не кылат? Ал жерде трениянын азайтат, өзү азайтып салбайт. Кийинки суроо. Бизде орган выделения сидик, канча литр сидик пайда болот первичный мочи в сутки? Сколько литров первичной? Эки. Первичной мочи в сутки. Первичной мочи. Первичной мочи. Суро, каталапом. Сколько литров первичной мочи появляется у человека за сутки? 15 литров. 5 литров нет. Эки литр гайма болот. Эки литр эле ушундай эле. Эки литр алып чыгат. Бир. Өзү ошол. Бир литр. Бай болот дагы, анан эки литр чыгат топтолуп. Ушундай кылабы? Башталышында первичный мочи 180 литр болот. Кийин ошол 180 литр болот. Кийин ошол 180 литр. Эки литр. Эки литрга айланат акыры. Ошентип болсо фильтрация происходить этот. А. Бул абдан маанилүү нерсе, вообще абдан маанилүү нерсе. 180 литр. Ооба, 180 литр биздин почканы өтөт бир күндүн ичинде. Биздин почка вообще. 5 литрлик баклажкан билесиң эле? Угу. А. Ошончолук. Ошондо 180 литр. Элестетерде 180 литр. Адамга батып алышынчы. Батып кетет. Бир нерсе болот, батып кетет. Эми кийинкисин көрөбүз. Кийинки суроо. Кийинки сурообуз мындай болот. Биздин денебизде кандай строение өпкөлөрдө болот? Биздин денебиздин өпкөлөрүбүз кандай строениеде болот? Өпкөсүн строениеси кандай? Артан. Кийин. Трахея, альвеол. Альвеол эң түндө. Аларга чейин жетпеш керек башташында. Бул баары жабылып турат го. Тамакка бир жагы тамак, бир жагы ава кеткен там блок деп. Ошол биринчи. Жанда клапан деп карап, ал гортань, о, клапан деп койсоң деле болот. Бирок не совсем. Кайра эле. Өзү негизи болсо бизге мына жерден кызыктуу нерсе ал не? Мен болсо негизи сурап аткан нерсем аз болсо бронхтор жөнүндө сурайын дегем силерден. Кийин бронхтон башка мен уккум келген нерсе ал альвеолар болчу. Альвеолар ал болсо мешочиктер сөйлес дегендей эле. Ошол жерде негизги болсо биз эмне болот? Негизги биздин болсо ушул дем алган нерселерибиз биздин канга ошол жерде барат. Ошон үчүн бул маанилүү. Эмнеге маанилүү? Анткени андай болбогон болсо эмне болмок эле? Биздин организм бир аз кыйналып калмак эле десек болот. Аха. Мына жерде караш. Так, кийинки суроо. Так, силер менен нервный система өткөнбүз еще. Биздин денеде, биздин башыбызда канча черепно-мозговой нерв бар? Черепно-мозговые нервы. Канча? Кийин алар... Черепно-мозговые нервы? Канча штука бар? Бир, да? Канча? Бир? Жок, бир эмес. Көбүрөөк бирден. Миллион, миллиард. Жок, беш эмеспи? Жетпейт. Жетпи? Беш. Жок, жети эмес. Беш эмес. Канча? Ол бойдон жакшы. Тура, 12. 4. 12. 0.
Махинер тим. 12. 12 черепно-мозговой нерв пизде бар. 12 черепно-мозговых нервов. 12 пар черепно-мозговых нервов. Хабиб Нурмагомедов теперь. Круто. Так. Эми акыркы неме сурабыз. Адамда ушунча черепно-мозговой нерв зачем? Ага, это канаджи, он яке ми бар. Кандай он яке ми? Азырка, мен на канча ми бар. Он яке черепно-мозговой нерв бар. Ал нервтер, ал кандай манида дейсің бе? Нервтердің өзі ограниченный количествосы бар десек болады. Нервтер. Ошол черепно-мозговой нервтер, алар болса ошол биздин мээбиздин кийин черепте жайгашкан нервтер. Алардын өзүн функциялары бар. Мисалы, газодвигательный нерв бар, ал уже атынан билинген эле, ал болсо ошол көздү көгөрүшүп жатат. Да-да, еще и скопировал мое имя. Круто. Ава, ошол болсо, черепно мозговой нервтер неме кылат. Так, эмне акыркы суроо, кийинки тема өтөбүз. Витаминдерден кайсыл витамин болсо, рахит оорусуну чыгарат, жетишпеген болсо. Кайсыл витамин жетишпесе, рахит оорусун чыгарат. Витамин D. Витамин D. Эмнеге витамин D жетишпесе, рахит оору пайда болот? Рахит деген оору эмне? Бул рахит мына жаш балдар баягы бешикке жатып эмесе башы бир гана аларда эмес өзү алар немес эмеге сөөккө сөөккө керек да ооба сөөк болсо жумшарып кетет деп айтсак болот ошондогай бешикке жаткан болобу болот конечно бирок тура неме кылыш керек балдардычы ошол рахит менен ооруган балдар бешикке жаткызса болбойт ушул мааниде айтсак болот. Мисалы, бала рахит менен ооруп атсаң, бешикке жаткызсак ал проблема болот да негизи. Ошол себептен болсо бир аз неме кылыш керек, ойлонуп жаткызыш керек балдарды бешикке. Биздин убакытта азыр андай кылышпайт да мондай. Ойлонбой деле жаткызып деле коюшу мүмкүн. Ушул себептен болсо проблемалар пайда болот. Балада рахит бар болгон болсо, аны бешикке жаткызса болбойт. Аны караштырып неме кылыш керек. Так, буну себеби мен уже өткөнбүз, өткөнбүз. Прокариот, эукариоттор. Биздин анда акыркы темаларыбыз калды. Акыркы экология менен эволюцияны өтөбүз тез эле, где-то бир сааттын ичинде. Кийин болсо суроо чыгарып баштайбыз силер менен. Так. Бир минута. Эмнеге жылбайт атат? Чё-то экран нормально жылбайт атат. Мы жерден азыр бир таз чыгарып көрөлү да силер менен. Бир минутка тест. Анатомия, физиология тест. Физиология тест дейбиз дагы. Көрөбүз кандай болот экен. Важна свойство химического синапса для работы мозга. Синапс ты не молчи. Синапс. Синапс ты не мне. Синапс ты им болса, был. Так,
синапс деген ал биздин организмде биздин нервдердин бири-бири менен байланышы. Биздер менен сүйлөшкөнбүз, эсиңерде барбы, биздин бир неме нервибиз башка нервибиз менен байланыша алат. Кийин аларда бир гана мындай электричество менен байланышпайт биздин синапстарда. Биздин неме синапстарда андан башка немелер менен дагы байланыштар болот. Ошол химикалык заттар менен. Ал химикалык заттар энергохимических связей тура. Ошол химикалык заттар болсо, кийин болсо неме кылат? Мисалы болсо, биздер менен сүйлөшкөнбүз, симпатический ким, парасимпатический. Давайте посмотрим. К центральным подкоркам зрительным структурам относится глобайбус. В состав плазмы и крови входит. Өзү биздин кан болсо составы кандай болот? Канча процент ал жерде плазма болот, канча процент биздин каныбызда неме болот? Форменный элементтер. Кийин форменный элемент деген өзү эмне? Форменный элемент деген эмне? Канча процент биздин каныбызда форменный элемент болот? Кийин болсо канча процент плазма болот? Кызы. Какой смешной Чарльз Дарвин. Бизде болсо 55% плазма болот, 45% болсо форменный элемент болот. Форменный элемент деген ал мисалы эритроциттер, тромбоциттер, кийин башка биздин болсо клеткаларыбыз. Кийин биз алар жөнүндө эмне билишибиз керек дейбиз. Мисалы биздин ушул клеткалардын несинде вообще ушундай мааниси бар, не пользасы бар? Негизи ал немеси ушул клеткалар неме кылып алганы кантип айтсак болот, бул клеткалардын функциялары өзү. Мисалы эритроциттер болсо кандай функция аткарат? Алар транспортный функцияны аткарат. Биздин организмде болсо транспорт кылат немелерди, биз кислород ошолош нерселерди транспорт кылат, углекислый газды. Андан башка лейкоциттер мисалы биздин организмди коргойт. Алар болсо мисалы бактерия ошолош нерселерди өлтүрүп турат. Кийин акыркы ал лимфоциттер, тромбоциттер. Тромбоциттер болсо биздин каныбызды агып кетип биздин өлбөшүбүзгө жардам берет. Алар жок болуп калса биздин каныбыз агып эле өлүп калышы мүмкүн элекпиз. Ушул да маанилүү нерсе. Эми караштырып көрөсү мен дагы. Так, позже. Канча адамда нормада постоянный тиштер бар? Нормада адамда канча всего тиш бар? 28. А всего болушу мүмкүн канча? 32. 32 тишибиз бар. Все, закон все или ничего деген эмне? Так, муну сөйлөй мен өткөн эмес болушубуз керек. Закон все или ничего деген ал болсо мисалы биздин организм иштегенде потенциал действия деген нерсе бар. Бизге определенный күч менен энергия келиш керек биздин болсо клеткаларыбыз иштеш үчүн. Ошондо рецептордун потенциал сенсорун клетки десек болот. Потенциал действия нервной клетки десек болот. Красное ядро наблюдается жок. Бул да керек эмес бизге. Учение Гиппократа выделяет большой родничок. Роднички деген эмне? Роднички. Жаш балдарда родничоктор болот төрөлгөндө. Билесиңерби? Ага, жамбашында көгөрүп калган жериби? Жамбашында көгөрүп калган жерлер эмес алар. Алар немелер? Жаш балдарда черепин карап көргөнсүңөрбү? Жумшак жумшак жерлер бар башында.
Ошолор родничок дейлет. Так, анда по идее бүгүн сөйлөмө бүттүк теманы. Кийинки сабакта болсо биз. Ай. Сурап барбы? Кыз айтты азыр аркасына көрүп калган деп. Чол только ванна мангалоид деп болот деп уктум го. Нени? Мындай миф экенден. Жашма төрөгүнүн аркасынан деп көп болот го. Кстати, жок алар мангалоидтер деп болот чындап эле. Не только монголоидтер, да, бро, аны, өзі названиясы монголоидный бірнерсе анынче. Ошо монголоидный расада болу тұрған нерсе, мисалы, бізде еще монголоидный века деген нерсе бар. Эми, адам болғанымыз мен біраз разницамыз бәрі бір бар. Дағы сұрау бар ба? Любой сұрау. Анда сұрыңыр жоқ болса, бүгінгі сабақты бітеміз. Ертеңгі сабақ бізде экология мен анатомиядан, экология мен эволюциядан болады. Аны бітіргеннен кейін болса, біз сіздермен сұрақ шығарамыз. Анда саламатта қалыңыз. Бүгінгі сабағымыз бітті.